Қытайға ешек шығаруға рұқсат алып берем деп, министрлер кабинетінің төрағасының орын басарының кеңесшісі қармалды. Министрлер кабинетінің төрағасының бірінші орын басары Арзыбек Қожашевтің кеңесшісі қармалды. Бұл туралы УКМК-дан білдірішті. УКМК тарапынан ветеринардық және фитосанитардық қауіпсіздік бойынша мемлекеттік инспекциясының экс-жетекшісі пара алу бойынша қылмышқа шектелуді 2016 жылы башқармалықтың мұрдағы жетекшісі шетелдік ішкерден ешектерді Қырғызстаннан Қытайға алып шығуға рұқсат беру мәселесін шешіп берерін уәде қылып 70 мың доллар өлшемінде ақша қаражатын алған. Ошол эле учурда ишкерге рұқсат документтерін көрсөтүшкөн эмес жана акчасын кайра кайтарып берген эмес. Бул факт пара алуу боюнча кылмыштардын негизинде кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталды. 14 майда УКМК тарабынан каражаттардын бир бөлүгүн ишкерге кайтарып берүү учурунда пара менен кеңешчи кармалган. Булак Серепкежи. Көкөмерин дарыясына агып кеткен Бакир Исаковтун жансыз денеси табылды. Сусамыр өрөнүндөгү Көкөмерин дарыясына түшүп кеткен 42 жаштагы Бакир Исаковтун жансыз денеси табылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, маркум 11 май күнү Көкөмерин дарыясына агып кеткен. Аны 5 күндөн бери өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары жана туугандары издеп жаткан. Бүгүн 16 майдан маркумдун сөөгү табылып, туугандарына өткөрүлүп берилген. Булак Суперкежи. 6 депутаттын 5-өсү жок. Жогорку кеңештин социалдык саясат боюнча комитетинин жыйыны үзгүлтүккө учурады. Жогорку кеңештин социалдык саясат боюнча комитетинин 16 майдагы жыйыны кворумдун жоктугуна байланыштуу болгон жок. Жыйынга комитеттин төрайымы Динара Ашимова катышты. Ал кворумду чогултуу үчүн тыныгуу жарыялады. Депутаттар да, алардын жардамчылары да келбей калуу себептерин түшүндүрүшкөн эмес. Комитет жетекчиси чакырылгандардан анын ичинде билим берүү жана илим министрлеринин орун басары, Бишкек шаарынын вице-мери, билим берүү, тышкы иштер министрлеринин өкүлдөрүнөн кечирим сурап жыйынды жапты. Комитетте бардыгы болуп 6 депутат бар. Бишкекте курулуп жаткан имараттын дубалы көп кабаттуу турак жайдын короосуна урап түштү. Бул туурасында күбө билдирди. Окуя кече 15 майда Исанов көчөсүндө болгон. Күбөлөр ал убакта короодо балдар ойноп жатканын айтууда. Бактыга жараша эч ким жаракат алган жок. 1 май райондук милициясынын маалымат кызматы факт катталып, текшерүү башталганын билдирди. Чоо жайы тууралуу кийинчерээк маалымат берүүнү убадалады. Ал эми медиа ал жерде эч кандай курулуш жок экенин, эски үй түрттүрүлүп жатканын айтууда. Булак Спутник Эжи. Алымкадыр Бейшеналиев аны Германияга учуп бараткан жеринен УКМКнын кызматкерлери кармап суракка алышканын билдирди. УКМКнын кызматкерлери саламаттыкты сактоо министрин суракка алышкан. Бул тууралуу журналисттерге Алымкадыр Бейшеналиев өзү билдирди. УКМК кызматкерлери 2 күн менин артымдан жүрүштү. Аэропорттон кармашып, мени эркек эмессиң, министр эмессиң дешти. Жооп катары, мен эркекмин, министр экенимди айттым. Ошентип Ысык Көл облустун саламаттыкты сактоо боюнча координатору менен бир кеңешчиси да камалды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин кызматкерлери аны күчкө салып коркутушкан. Ал коркуп, бул тууралуу бизге айтып берди. УКМКнын Ысык Көл облусу боюнча башкармалыгынын башчысына телефон чалдым. Аны бошотуп, үйүнө алып кеттик. Мен бөлүм башчыдан аны коркуткан кызматкерлерди кызматтан алууну сурандым. Ал бул өтүнүштү мен аны коркуткандай кабыл алыптыр. Ал коркуп, көрсөтмө берүүгө барган эмес экен. Кантип атенеси кызын ушундай жерге бардыртмак? УКМК кызматкерлери аны мени менен бирге деп ойлошуп, артымдан ээрчип келишиптир. Ошентип, мени аэропорттон суракка алышты, деди ал. Бейшеналиев белгилегендей, алар аны экинчи жолу кармоого аракет кылып жатышат. 15 майда өзү айткандай, эл аралык форумга катышуу үчүн Германияга учуп кеткен. Мындан 2 күн мурда Каракол шаарындагы үй-бүлөлүк медицина борборунун директору пара алып жаткан жеринен кармалган. Кармалган аялдын министрдин кеңешчиси экени айтылган. Булак Серепкежи. Таласта мал жүктөп бараткан унаа бакты сүзүп, бир киши каза болду.
Сусамыр Талас-Тараз жолунун 163 чакырымында жүк ташуучу Mercedes-Benz Sprinter үлгүсүндөгү автоуна бакты сүзүп, бир адам каза болду. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлады. Маалыматка ылайык, Карабура районунда мал жүктөп бараткан машинанын айдоочусу рулга ээ боло албай жолдон чыгып кеткен. Кырсыктын кесепетинен 33 жаштагы жигит набыт болуп, 5 адам аркандай жаракат алган. Окуя болгон жерге 4 куткаруучу тартылып, жабыркаган 2 жаранды унаадан чыгарып, тез жардам кызматына өткөрүп беришкен. Булак Спутник ЭЖИ. Алматыда каржылык пирамиданы уюштурду деген чек менен кармалган Вайнердин жубайы президентке кайрылды. 20 апрелде Алматыда каржылык пирамиданы уюштурууга шектелип кармалган белгилүү казак актеру, вайнер-блогер Мержан Турайбаевдин жубайы, блогер Дана Исеева өлкөнүн президенти Касым-Жомарт Токаевка кайрылуу жасады. Анын айтымында жолдошу Мударабах Капитал каржылык пирамидасынын жарнамасына актер катары тартылган, алда эл катар алданып, пирамидага акча салган. Акыркы кезде блогерге бирөөлөр келип, сагада пирамиданы уюштурууга катыштыгы бар деп, кылмыш иши ачылат дешкенин айтат. Муну менен ал тергөөчүлөр тарабынан ага жолдошуна кысым көрсөтүлүп жатканын билдирген. Былтыр октябрда Мударабах Капитал компаниясынын жетекчиси каржылык пирамида уюштурду деп кармалган. Дагы катыштыгы бар 14 киши аныкталып, экөөнү эл аралык издөө жарыяланган. Апрелдин аягында пирамидага 20 миллион теңге берген жабырлануучу акчасын кайтара албай эл алдында өзүнө өрт коюп, окуя ого бетер курчуган. Булак Сереп Кежи. Бишкекте троллейбус, автобустарда жол кирени эми эл-карт картасы менен төлөсү болот. Бул тууралуу мэриянын маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык жаңы функция бардык муниципалдык транспортто пилоттук режимде жеткиликтүү. Жүргүнчү банк картасын тулпар валидаторуна коюп, төлөм аяктагыча бир аз күтө турушу керек. Мындан тышкары кала тургундары жол кирени каалаган банктын виза картасы менен да төлөй алары кошумчаланды. Муниципалитет шаардыктарды жаңы функцияны колдонуп көрүүгө чакырды. Булак Спутник Кечи. Алатуу аянтындагы жол бир жума жабык болот. 15 майдан тарта Алатуу аянтында жолдогу асфальтты жаңылоо иштерине байланыштуу унаа кыймыл үчүн жол жабык болот. Бул тууралуу медиадан билдиришти. Маалыматка караганда жол жасоо 24 майга чейин уланат. Жаңы асфальт Панфилов көчөсүнөн Эркиндик бульварына чейин төшөлөт. Булак Серепкежи.